Биринчи жана эң көптөн күткөн коногубуз келип калды. Достор, чындап эле азыр биз эфирден сыртка сурап атпайбы, мен чагабыздан кандай наамыңыз бар, өкмөт бердиби десе, эми анын баардыгы баягы фикция түрүндө баягы мөөр печать болбосо деле эл арасында номер биринчи аккордеончу жана мыкты олончу аткаруучу композитор биздин Абидин деп айтып кетет эмеспи. Бизде болсо Абидин Темиров агабыз конокто, кош келдиңиз. Кутмантагыңыз менен. Бирге болсун. Жүрөгүңүз шуй эле түштү ошентип анан. Эмне окуя менен келип калдыңыз бизге, айтып бериңизчи. Каякта биз көнгөн, мына биз аккордеончу деп угуп айтсам ишенбейсиңер, баягы кече эле бир конокто болуп аябай ооз ачылымга чакырып анан жана аккордеонду көрүп баары эле макташып атканда көз тийип кеттиби? Көз тийип кетпептир, себеби бул жака шашып атып биринчи машинадан экинчи машинага саламдап унуткан боюнча сааты карасам эле аккордеонду унутуп эле урган боюнча келип турмун. Анан аз звонок этип жарым сааттан бери көчөдө туруп туруп эч ким тийбеп турмун эле. Эми ал баягы меники эле эмес, ал инструмент элдики деп ойлойм, анткени талант деген элдики да өзү. Эгер мисалы аккордеонуңуз дейли табылбай, мисалы бирөө көтөрүп кала турган болсо, негизи аккордеонду бир жерден унутуп калган учурлар болду беле, элдер кайра кайтарып эле бул Абидиндин аккордеону деп бир белгиси барбы, тамгасы барбы бир жеринде? Көп эле болгон, уурдагандар да болгон, жоготкондорум да болду, кайтаргандар да болду. Эми жашоодо эмнелер гана болбойт да, бирок ошонун баардыгына кайыл болуп өткөнүшкө өкүнбө дейт. Бирок жанагы аккордеон уурдаса деле жоголсо деле ал табылчу, себеби единственный экземпляр. Сурааңыздын себеби биз пайдалуу кеңештер рубрикасынан азыр эле бир маалыматты уктук да, эгерде капчыгыңызды жоготуп алсаңыз дейт, ичине телефонуңуздан атыңызды жазып коюңуз, меники депчи. Балким көрүп калса чалып анан кийин мен таап алдым эле деп айтат деп атпайбы? Анысы кандай, балким сиз да бир жерине бул Абидин Темировдун аккордеону телефон номер баланча деп койсоңуз, пайдалуу кеңеш катары дагы пайдасын алып келеби деп атпайбызбы? Туура туура. Орусуз карап атасызбы? Ооба. Канчанчы жыл болду карап атканыңызга? Быйыл оорчулук, былтыркы гана быйылкы жылдары оорчулук жаратат элдин баары эле көбүсү ушул себептен улам ысык деп кармай коюп атышат да, анан сиздин ниетиңиз кандай болот? Ал орозонун өзү негизи касиети бар деп коет го. Ыйык ушу рамазан айында ушу кармаган кишилер чын дилден, чын ниети менен кармаса ал билинбейт. Кече мисалы үчүн эртеден кечке жумуш кылдык ысыкта. Айбек Бакытбеков деген ырчы жигитибиз башка мамлекетке барып Кыргызстан желегин желип берип келген, биринчи жолу өмүрүндө кармаптыр. Экөөсү жолугуп алып бир жумуштарды аткардык элек кечке чейин. Ушундай да болобу, мен бир аз өзүмчө толкунданып аттым эле, курсагым ачып калабы, суусап калабы деп. Анан анысына узун болуп атпайбы? Анан өзү таң калды да, мен ойлоп турмун деп өзүнчө сүйүнүп бактылуу болуп, өзүнчө бир касиети бар да. Айбек да кармап атабы? Ал да кармап атат. Өмүрүндө биринчи жолу экен. А мен 8 жыл кармагамын, 2-3 жылдан бери бир себептер болуп кармай ала алдым эле, быйыл ниет кылып кармап атам да. Быйыл кайда жандандыңыз? Жакшы. Түшүнүктүү. Ал эми бизге коногубузда келген Надирова Анархан Арстанбекова атты фитотерапевт айтты, ушул орозо кармаганда оозду ачып жаткан кезде майлуу тамактарды жебеш керек деп. А сизчи? Тамактанууга жакшылап көңүл бурасызбы же? Тамактанууга эми биз өтө көңүл бурсаганда баягы тамашалап айтканда ашказан советский кыргыздыкын билесиңер, эч атказ жок. Ошон үчүн баягы сахнага чыгып жүргөн киши, элдин алдына чыккан киши мындай абайлап ошол бир калыпта болуш керек да, э? Бир калыпта болуш керек. Ашказанда өзүнчө бир этикасы болот экен түшүнгөнгө, ошого жараша мамиле кылбаса жүзүбүзгө билинип калат. Ошон үчүн аккордеонду кармап алып баягы эл аралап элге агылып дегендей жарымыз айткан күндөрүңүз болду беле? Албетте, өзгөчө бала чакта өзүнчө бир баягы бактылуу балалык деген ошол
Ошон бир жагы дагы ошол болуп калды, жарамазан десем, жаңылышпайбы? Эң сонун. Бүгүн аккордеон окуясынан улам, бирок ошентсе да эң башкысы Абидин акебиз биздин эгер сиз үчүн аккордеоңуз калфар болсо, биз үчүн сиз ушундай коноксуз. Андыктан биз көп сөздү узартпайлы дагы. Сиз биз үчүн даярдап койгон мыкты чыгарманы аткарып бересиз деп ишенебиз. Конокто бизде бүгүн ырчы оюнчу аткарып чакырсам номер биринчи аккордеончу деп атайбыз. Урматайбыз сизди. Ага, микрофон койсоңуз анда биз кезек сизде чыгармачылыкка көңүл буралы. Бишкекте таңкы саат 9:53 өткөн, 54 мүнөт өттү. Мына бизде конокто Абитен Тимиров. Кабыл алып коюңуздар, жагымдуу чыгарма сиздер үчүн. Солор гүлдөр чыр жанар, баттары бат эскирип бат жаңырар. Эмесе бул дүйнөдө тул менен кайрадан ардандын кетмей бар, кайрадан ардандын эй кетмей бар. Кенде ормасар бизден соң бизден жакшы акылдылар, бизден соң бизден жакшы эй акылдылар. Күн сана кандай сулуу, эй кандай шаттуу. Ты моя